Кел. 35 деп турасыңбы, ака? 40-ка жолошо, 126 000 болду, 126 30га мен. 126 миңге сатып алып жаткан мына ушул тай болуп жатат. Породасы дончак дейт сатуучу. Хей, хей, хей! Тура берчи жөн эле, досум. 260 миңге ат сатып алып атат азыр. А, мына эмес экен, ат экен, а. Аттар көрсөтөм. Азыркы соода аткан ат 260ка сатуучу ал дейт. Алуучу байкебиз ноокатка алып кетем 250 миңге дейт. Мына ушул ат экен. Аттын жашын деле, боюн деле сурабадым, орто бойлуу ат экен. Өзүбүздө кыргыз аттан го дейм. Мына. Соода болуп жаткан ушул ат болуп атат азыр. Туугандар, 19-апрель 2025-жыл, биздеги Чүй Сокулуктагы жылкы базардагы азыр мына чыгарылыштан баштайын. Видеого бирден лайк, анан подписка таштап туруңуздар. Дос, мынанын бою канча мына чоң жылкынын? Уровень, евро уровень 70. Евро уровень 1,70, а? Буту колдору евро уровеньде 1,70. Өтө узун экен, а, бирок, а, узундугу. Жашы канча бунун? 7 жаш. Мына күч убагында экен, 7 жаштагы евро уровень 1,70 жылкы. Бунун баасы канча болуп атат? Баасы? Баасы 300 000 сом. Долларга где-то 3500 доллардын тегереги болот, где-то 3700 ошого чейин болсо керек. Номерди айтып койчу, номерди. 0555 менен 55 12 57. 55 12 57. 0555 менен. Чет жактан көрүүчүлөр +996 кодун тересиздер. Мына евро уровень 1,70, баасы 300 болду. Айгыр экен. Туугандар, мына жерде катарынан окшош болуп байланган тайлар да келип калыптыр. Бар жогу эркек, бири-бирине окшош кашкалары да бар экен, анча мынча буттарындагы, анан мындай камыш кулак тайлар келип калыптыр. Бар жогу кашка тайлар экен. Жигит, бунун жаштары канча мындан? Жаштары 10 айлыктар да. 10 айлыктар, а? Июнь, июлга 1 жаш болушат. Июнь, июлга 1 жаш. Бунун бойлору канчага барат? 1,45тен 50гө чейин. 1,45тен 50гө чейин. Бар жогу эркек, а? Эркек. Бул өзүбүздүн жылкыларбы же башка жактыкпы? Бул дончактар. Дончактар, а, бүттүк, а? Ростовдон келген. Ростовдон. Бааларычы? Баалары канчадан барат? 160. Баалары 160 000 сомдон экен. Номериңи айтып кой. 702. 0702. 123. 123. 800. 800 деген номерге байланышасыздар. Мына. Аркы 2 жаш. Мына мыносу 2 жаш экен, а, бул табросу менен экен, а? Бунун баасы да ушундай элеби, а? Жок, бунун баасы 200. Бунун баасы 200 000, а? Калган тайлардыкы 160тан эркек тайлар. 1,50гө чейин экен мына. Баштарына көрүңүздөр. Данчак тайлар, анан так, мына. Бунусу мына табросу менен экен. Мына байкап көрөсүздөр. Жаккан болсо жанагы номерге байланышсаңыздар. Адреси Маевка деген конушта турат экен бул өзү. Мынау жылкы канча экен мынау? Дос, канча баасы? 150 кунан, а? Кунан экен. Баасы 150 000 сом экен. Бою деле орто бойлуу экен. Кармаганыңызды канча деп атасыз? Бул тай, 1 жаш болду. 1 жаш. Бунуңуздун баасычы? Бул деле 150 миңден, а? Мына 150 миңден сурап жаткан баалар. Абакандан келген жылкылар экен, туугандар. Мына баалары 150 миң дейт. Номериңиз барбы, айтып коесузбу? 702. 0702. 86. 86. 00. 00. 06. 06. Мына. Бойлору канчага барат ушулардын? Билбейм, боюн тартканда эле жок. Монусу тай, монусу кунан экен, туугандар. Мына. Байкап көрөсүздөр. Мына ушул жерде дагы байланып тургандан бирөөсү бул жака жетелеп чыктык. Бунун жашы канча, шеп, бунун жашы? Полтора жашка. Бир жарым жаш. Боючу? Боюн билбейм. Породасы кандай суроо? Местный, а? Бир жарым жаш. Баасы канча деп атасыз? 110 000. Баасы 110 000, а? Жөн эле. Эркек, а? Эркек. Эркек жылкы. Номериңизди айтыңыз. 705 89. 0705 89. 05 05. 05 05. Жетелеп көрөсүз мына. Чу. Хей. Чу. Э, эти аттап туруңуз. Эти аттап туруңуз. Чу. Өзү курча экен, чу десек эле бул жака өтүп кетти. Баасын 100 канча дедиңиз? 110, а? Арзан айттым мына баасы. 110 000 сом. Өзү узун жылкы экен, местный жылкы. Байкап көрөсүздөр. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер лайк менен подписканы обязательно таштап коюңуздар. Сиздер колдооңуздар менен болот баары жогу. Мына ушул жерде мына жайлоого бере турган тайлар бар экен. Ше, баалар канчадан деп атасыз? 60. 60. Ургач, эркек? Үч ургач, үч эркек. Үч эркек, үч ургачы, баалар 60 000 сомдон. Базарга келсеңиздер, мына ушундай тайларды 60тан сурап атат, соодасын кылып берет. Бойлору 1,30дан жогору болуш керек. Өзүздөгү эле чарба тайларына. Бүгүн жылкылар азыраак келген бирок. Мына ушул жерде дагы соода болуп жатат окшойт. Эркек тай экен. Сеники кандай, Ислам? Шеф, канча дедиңиз? Кандай? Илимбай? Ассаламу алейкум. 70, 70. А, күлүк экен, а? Күлүктүн баасы 70 000 сом. Мына. Азыр мына бээлердин сезону болуп, көбүнчө мына өткөндө дагы кулундуу бээни көп жазгансыздар, бирок тилекке каршы бул жакта бир азыраак эле бээлер бар экен. Бааларын сураган жокмун. Шеф, канча деп атасыз кара кашканы? Кара кашканыбы? 110. 110. Бээлери канчадан дейт? 180, 170 болсун. 180, 170тен мына кулундуу бээлер ушундай экен баалары сонда. Мына. Кайсы экөн? Мына кулундуу бээниби? Же кулундуу бээ. Канчанчы тууту бул? Экинчи тууту. Экинчи туут экен мына. Кулун, ургачы. Ургачы кулун. Күзгү кулун да. Күзгү. Кулун, ургач экен. Так. Баасын канча деп атасыз? 220 деп. 220. Бээнин бою канчага барат? 1,60 да. 1,60, а? Мына жанында да сиздикиби? Алдагы. Бул бооз экен, а? Бооз, жакын бооз. Жакын бооз. Үчүнчү тууту. Үчүнчү тууту. Бунун баасын канча деп атасыз? 180 деп атам. 180, 220 же 260 дедиңизби? 220. А, 220. Мына экөөнүн хозяины бир туугандар. Номерди айтыңыз. 507. 0507. 03. 03. 02. 02. 92. 92 номерине байланышасыздар. Кулунду бээ 220, бунусу 180 деди. Мына жакын бооз бээлер. Жоош. Саан, а? Торбе, саан. Саан, жоош. Мол, азыр. Бойлору деле жакшы эле экен. Мына азыркы кашка кулунга дагы, мына, ой, тайга дагы чала бересиздер. Мына бул ургачы, мунун да баасын айткан. Мына бүгүн базарда негизи жылкылар аз келген. Мына мынаны канча деп атасың атты? 100 000. 100 000, арзан ат. Мына азыр жумуштун сезону, баасы 100 000 сомго табасыздар базарга келсеңиздер. Мына жаныбар кара кашка экен. Муну канча деп атасыз? 120. Жашы канча мунун? Бышты. Баасы 120 000 сом. Малга мингенге жакшы экен. Номериңиз барбы? Жок. Номериңиз жокпу? Канча, 100гө бересиз да, кошсо бересиз да 100гө? А, 115ке берет экенсиз анда. 115ке берет экен. Байкебиз 120 деп атат. Мына 110го бербептир. Күлүк сары деле. Жигит, номериңди айтып койчу, номериңди. Айтып эле койбойм. Номериңди айтып коюң, эртең издебей сразу өзүңө прямой чалайлы. Атты көрсөтүп коелу эми. Болуп. Ай, бар номериң? Айт. Ооба да, өзүмө да, анан эмне? Бирөө көрсөтөбүз да муну, аттычы. 300 экен баасы. Болор 300 дедиңби? Бой 1,70, а? А, 70тен да өтөбү, а? Болду. Боюң канча өзү? Менин боюм 1,68. Менен чоңму? Чоң. Кроссовкадан болуп атпайбы, кроссовка. 70 экен да. Номериң барбы, айтасың? Айт. Мына видеодо эле айтып тур, айтып кое бер. 508. 0508. 15 15. 15 15. 61. 300дөн грамм түшпөйсүңбү? Бир аз дагы. Болор эле ошол ба? Болор. 1,70тен жогору. 300дөн вообще түшпөйм дейт мына аттына. Мына сен өтө сурлусуң, э. О, бастырчы мына жака. Чүдө. Чап. Мына тор атты байкап көрүңүздөр. Эмир канча дейт бул тор атты? 180 сурап атат, ака. 180 000 экен, а? Ооба. Аа. Жакшы, эки азыр. Болду. 180 000 сом, жашы экөөсү, э? 220 05 05 50. 0220 05 05 50, а? Хозяин номер, а? Арсен, сен Жанар дегендики келе. Болду. Арсен, сен сулуусуң. Кандай тайлыкка тарткан. Мына 180 000 экен.